Акылбектин үйүнө барат элек. Атабыз вообще көл эле. Өзү булар үйү деле кичинекей эле, булайын дегенде эле андай деле ремонту жок эле. Бирок булардын үйү кичинекей болгону менен жүрөгү чоң экен да булардын. Күндө ошол жактан тамак ичет элек, ошол жактан тамак таанат элек. Ачка болгон кезде эле ошол жакта жүрөт элек. Кеттик, кимдин үйүнө кеттик? Акылбектин үйүнө кеттик. Анан кийин бой жеттик. Аяш апа, биз сизге өмүр бою карызбыз. Кудай буюрса сиз өлгөнчө, иншалла мен ушул менен Аяш балам, биз ушуларды бакканбыз, курсагын тойгузганбыз деп сиз сыймыктана турган бул жакшы күндөрдүн башталышы эле. Бирок сизди уят кылбай, сизди сыймыктанып, ушу билиң сен Аяш балаң экен, ушундай иштерди кылат экен, сен жакының экен, досуңдун баласы экен деп сыймыктана турган иштерди кылабыз. Ыраазычылык катары Аяш атабыз келе албай калды ден соолук байланыштуу. 70 жашында биз жолдомо берген элек, ошол Аяш апам ушул жерде отурат. Бул жакта Разикиникиндей эле окуя болду да, мындайча айткандачы. Аллах таала Аяш апа жашооңузга, өмүрүңүзгө береке берсин. Сиздин жасаган тамактарыңыз, сиздин жасаган вареньяларыңыз, кышында ачка барат элек сиздин жапкан бадырандарыңыз, сиздин жапкан нандарыңыз. Аллаху акбар. Чынын айтайын, кайсы көп жерде деле биз отурдук. Бирок сиздикиндей тамак башка эле. Сиз курган картошка башка эле. Канча жээндери башкалар отурат эле, бирок үйүндө жатат элек. Кышы бою баласынын кийимин кийет элек. Ошондо да бизди жаман көрбөйт эле. Баласына куртка берсе, курткасын биз кийип алат элек да. Бирок алтыным Аяш апа, мен сизден бир эле суранарым, Аллах таала сиздин өмүрүңүздү узун кылсын. Кудай буюрса сиз, Аллах таала өмүрүңүздү узун кылсын. Биз ушу көбүрөөк жакшылык кылып, сиз биздин жакшылыкты көрүп калганга жетишип калыңыз да. Ошо уруксат этсеңиздер, мен кичине бир Аяш апама белегим бар эле. Бул жакта саат мынча сизге намазды эстетип тура турган, сизде ушу кичине бул саатты көргөндө мен эстеп тура турган апабызга тапшырып койсом кандай дейсиздер?